الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah Taala'm barыңыздардын tutkan orosоңуздарды, кылган жакшы ихсан, бүткүл намаздарыңыздарды кабыл кылган болсун. Allah Taala'm ушул кадырлуу кечеде баарыбызды кадырлуу инсандардан кылууну Allah Taala'м баарыбызга насип этсин. Allah Taala бул Кадыр кечеси тууралуу өзүнүн Кур'ани Карим китебинде айтып атат: "Хайрун мин алфи шахр" деп. Бул бир эле түн дейт, бир эле түн. 1000 айдан артык дейт. 1000 айдан артык. Чында ойлоно турган нерсе бул. Бир эле түн отуруп койсоң дейт, бир эле түн 1000 айдан артык дейт. Кандай мейримдүү зат Алла. Канчалык мейримдүү Алла. Allah pendelelerini kançalık suyuyordu. Bir ele tünde otadı. Bir ele tün oturup koyduydu. Bir ay orozo karmasan, çeki çok soğuktu benim deydi. Oşa bir aydın içinde de bir ele tün oturup koysan deydi. 1000 aydan artık soğuktu benim deydi. Kebir ulamalar aytadi, bu 1000 ay degeninde maksat içinde 1000 ay emes deydi. Balkim Allah Taala aytары эмне дейт? Ушунчалык көп соопtu беримди айткысы бар дейт Алла Таала. 1000 айдан дагы өтө көп. 2000, 3000 канчалык айлар өтө көп. Биз акеде айтып коебуз го, акчабыз көп болсо, 1000 деген акчам бар, билесиң деп коебуз да. 1000 деген кою бармы бул кишинде деп коебуз. 1000 деген дегенде максат эмне? 1000 эле кою бар дегенди түшүндүрүүбү? Жок. 1000 деген кою бар десек, 1000 деген акчасы бар. Дегенмен максат эмне? Ушунчалык көп бай бул киши дегенди түшүндүрөбүз. Ошонун максаты жеткирүү үчүн 1000 деген акчасы бар. 1000 деген кою бар бул кишини деп коебуз. Ошондой эле Алла Таала 1000 айдан артык бул түн. Өтө көп сооптуу деген нерсени жеткиргиси бар дейт. Кээ бир уламалар ушундай бул аятты ушинтип түшүндүрүшөт. Ошондуктан келиңиздер, ушул кадыр түн кечесинде чындап ойгонолу таксырлар. Кайсы жакка баратабыз? Кандай нерсе колубуздан чыгып кетип атат? Айтып атабыз, Рамазан айында Алла Таала шайтанды байлап салат деп. Бул пайгамбарыбыздан хадис бар ушундай. Алла Таала шайтанды байлайт дейбиз. Бирок көпчүлүгү сурап атабыз. Шайтанды байлап койсо таксыр эмнече оросо да мен күнөө жасап атамын. Канчалган инсандар орозо кармабай күнөө жасап атат. Канчалган инсандар орозону кармап кайра күнөө жасап атат. Калп сүйлөп атат. Ачуусун алдырып досун таарынтып алып атышы мүмкүн. Ачуусун алдырып кенчен таарынтып алган канча көп инсандар бир айдын ичинде канча күнөө жасап койду. Гыйбатты толтура кылып атабыз. Шайтан байланган болсо кайсы нерсе бизди дагы түртүп атат деген суроо пайда болот. Биз ойлоп калдык шайтан ушунчалык оңой нерсе деп. Күлүп калдык. Күлө турган нерсе эмес ал. Шайтан касам ичкен биздин душманыбыз. Ла угвияннахум ажмаин деп Алланын улуктууга касам ичип айтат. Фаби айззатика дейт. Сенин улуктууга касам ичип айтамын дейт. Асман жерди жараткан сен Аллах, сенин улуктууга касам ичип айтамын деп шайтан ушундай касам ичип айтып атат. Эмне дейт шайтан? Ла угвияннахум ажмаин дейт. Бүт баарын жолдон азгырамын дейт. Бүт баарын жолдон азгырамын дейт. Шайтан ушундай душманыбыз бар. Шайтан кимди азгыра албайт? Өзү айтып атат Алла Таала. Илла ибадака минхумул мухласин дейт. Ыхласы бекем болгон, ыхлассуу болгон, мухлис болгон инсанды гана азгыра албайм дейт шайтан.
Алла Таала мен бизге кабар берип койду ушул нерсени. Сен ыхласый болсоң, шайтандан аз кылбайсың, бүттү күнөө жасабайсың. Ыхласың жокпу, кете бересиң, шайтан аркылуу түшүп. Шайтан дагы башы бар дагы. Сиз менен бизден да акылдуу да ал шайтан. Касам ичип коюп жаткан жок ал. Качан орозо келсе мени кармап кетет экен, байлап коет экен деп. Күткөн жок ал. Күтпөсө орозо жакындап келген сайын, жакындаган сайын шайтан эмне кылды? Иштеди ал. Иштеди бүт бар, программасын иштеди. Биздин башыбызга диндин программасын эмес, Кудайдын программасын эмес, өзүнүн программасын башыбызга салып койду. Ошол программасы менен Рамазанга кирип алдык биз. Аллаху акбар, Рамазан келди деп сүйүнүп. Кирип алып кайра эле ошол программасы кетип атат. Иштеп атабыз. Эртең кечке ачка жүрүп коебуз. Калпты сүйлөйбүз, бирөөгө жапа кылып атабыз, зулум кылып атабыз. Сабыр жок, кичпейилдүүлүк жок, башка жок. Орозого чейин кандай болсо, 30 күн орозо ошентип өтүп атат. Айынан бир гана жеп ичүүдөн айрылдым, башка эч бир айырма пайда болгон жок. Шайтандын программасын ичке киргизип алган ал шайтан ушунчалык иштеди, эртең күнү бир ай менен колум жетпей калат бул инсандарга. Ошон үчүн мен бир айга жете турган азык киргизип алышым керек деп башыбызга иштеп салды. Ошондуктан ариф, аулия, жобосу тасаввуф деп айтып атабыз. Тарикатчылар деп айтып атабыз. Ошондой чоң аулиялык даражага жеткен инсандар эмне кылат эле? Рамазанды күтпөйт эле алар. Рамазанда мурдагы 2 ай мурдагы Ражап деген ай бар. Ражап айы. Ошол Ражап айынан баштап алар орозо кармап баштайт эле. Азыр дагы бар андай инсандар. Ражап айынан баштап эмне кылышат? Орозо кармайт алар. Эмне үчүн? Себеби мен ушундай шайтан мени 11 ай ушунчалык иштеп коет, мен Рамазанга түз эле кирип алсам, кайра эле ошо 30 күндө болбой калышы мүмкүн дейт. Абдулла болбостон Абдус шайтан болуп калышы мүмкүн. Алланы кул болбосом, шайтаны кул болуп калышы мүмкүн деп, ошон үчүн эмне кылат? Тарикатчылар, тасаввуфтар эмне 2 ай мурда баштайт орозону. Ошол жактан баштап ой пикиринде болгон шайтандын программасын бир-бирден алып таштап, сыртка таштайт. Алланын динин, Алланын программасын ичине орнотот. Рамазанга келгенде алхамдулилlah даяр болуп калат. Эмне үчүн Кадырдын аягын алып келип атат Алла Таала? 27-син алып келип коюп атат. Башына коюп койсо болбой беле? Сиз менен бизге окшогон пендени Алла Таала таанып атат. Пендеге башына коюп койсо, мындагы карабайт элекпиз. Даяр эмес элек. Биринчи күнү эле коюп койгондо Рамазандын биринчи күнү Кадырдын деп баарыбыз уктап калат элек. 11 ай уктадык да себеби. Куптандан кийин уктайбыз, келип багында намазга арам турабыз, турбасак ал да каза болуп атат да. Кадырдын деп башына эле коюп койсо баарыбыз уктап өткөрүп кетет элек. Ушуна хикматтуу болгон Алла Таала эмне кылып койду? 27 аягын алып коюп атат. Акыркы 10 күндүк апарып такап коюп атат. Ойгондо атат. Кадырдын кечесин бил деп атат. 1000 айдан артык түндү сага берип койдум деп атат. Да эмне кылыш керек? Кандай райымдуулук кылыш керек Алла Таала сиз менен бизге? Ушундай райымдуу зат. Жана өткөн жумада да айттык. Алла Таала ушу орозону парыз кылганда айтып атат, Кутиба алейкумус сиям дейт. Силерге орозо парыз болду деп койгон жок. Болду, парыз болду, карма деген жок. Парыз болду. Анан эмне дейт? Кама кутиба алалладина мин qablikum дейт. Силерге чейинки үммөткө да парыз болду дейт. Силерге чейинки инсандар да силерге окшо ачка жүрдү алар дагы. Ойлой сен эле кармап атасың деп дейт. Эгерде сизге айта турган болсо, ошол микрорайон учкунунун свети 3 күндө жок болот. Башка микрорайонда бүт баары свет бар болот деп койсо, микрорайонун учкунунун эли көтөрүлүп чыгат да. Эмне үчүн алардан өчпөйт да бизде өчөт дейт. Адилеттүүлүк кайга кетти деп көтөрүлүп чыгабыз да. Баарын арда өчөт десе, унчукпай отуруп калат учкун эли. Унчукпайт. Ошондой эле силерге гана парыз болду деп айтып койгондо Алла Таала. Мурдагы үммөттөргө парыз болгон унчукпай айтпай койгондо биз башыбызда карап калат эле. Эмне үчүн бизге парыз болду экен ушул? Башка үммөттөргө парыз болду же болбоду беле деп. Алла Таала ошону билип, ушундай алымсат эмне кылып атат? Силерге чейинки үммөткө да бул нерсе парыз болгон дейт. Сен эле эмессиң дейт бул нерселер дейт. Сен эле светиң өчпөйт дейт. Сен эле ачка калбайсың дейт. Силерге чейинки инсандар баары ачка калган дейт. Бул нерсе баарыңарга бар дейт.
Анан Алла Таала bir ayda ораза. Bir ay деп те айткан жок. Bir ay ачка жүрөсүң, bir ay ораза кармайсың деп те айткан жок. Эмне деп айтты? Айямен мадудат деп койду. Эсептелүү күн гана. Райымдуу зат канчалык ар бир айткан сөздө хикмат бар. Ар бир айткан сөз бир эле ораза менен парыз болгон айтып атат. Башка эч нерсе айткан жок. Ошо менен айтып атат, ушунча хикмат менен айтып атат. Айямен мадудат. Эсептелүү күн гана парыз болду. Bir ay parası oldu dese, bir ay ушинтип жүрөм дейт элек да. Айямен мадудат. Эсептелүү күн гана. Ne için эсептелүү? Bir жылда канча күн бар? 11 айда канча күн бар? Ошого салыштырмалып бул bir айыңыз эч нерсе эмес. Эсептелүү гана күн болуп калып атпайбы салыштырып карасаң. 11 ай каалаган учурда жедиң, иштиң, уктадың, бүт баары кылып аттың. Эми bir айың сага ошого салыштырсаң эсептелүү гана 2-3 күндөн болуп калып атпайбы? Кантип чыдабайсың дейт. Райымдуу зат. Ооруп калсамчы Аллахым, не кылайын ооруп калсам десең, Алла Таала дагы райымдуу зат эмне дейт? Ооруп калсаң анда башка күнү. Фе айямин ухар дейт. Башка күнү кармайсың дейт. Ооруп калсаң кармай эле кой дейт. Сапарга чыгып калсамчы Аллахым, Россияга жүрүп калсамчы, не кылышым керек? Анда да кармай эле кой дейт. Анда да парыз эмес дейт. Не үчүн парыз эмес? Себеби сапарда да адам баласы кыйналат. Сапарда деле суусап калышы мүмкүн. Машинаң бузулуп, жолдо калышы мүмкүн. Барган жериңде квартира, жатакана таппай көчөдө калып калышы мүмкүн. Кыйынчылыктар болот. Ошон үчүн Алла Таала эмне дейт? Юридиллаху бикумул юср дейт. Алла Таала силерге жеңилдикти каалайт дейт. Эч качан кыйынчылыкты каалабайт дейт. Ооруган инсандар ушунча өзүнүн оору менен кыйналып аткан учурда ачка калыш ага дагы кыйынчылык болот. Ошондуктан Алла Таала эмне дейт? Мен силерге кыйынчылыкты каалабаймын дейт. Жеңилдикти каалаймын дейт. Райымдуу зат ушунчалык райымдуу. Жөнөткөн пайгамбар да райымдуу. Жөнөткөн пайгамбар кандай пайгамбар? Ама арсалнака илля рахматан лил аламин. Куран бул, хадис эмес, аят бул, Кудайдын сөзү. Мен сени жибердим дейт бул дүйнөгө. Мейримдүү кылып, рахмат кылып жибердим дейт. Бул ааламга рахмат кылып жибердим дейт Кудай. Ушундай райымдуу эле пайгамбарыбыз. Ушунчалык райымдуу эле. Тарыхты окуп көрүңүз. Пайгамбарыбызга мушриктер, капырлар, душмандар кандай гана иш кылбады. Бүт эплас мусул болгон нерселерди намаз окуп аткан жерде, башка кылып аткан жерде башына төйүп салып атты. Таш менен уруп кууп чыгып атты. Сахабаларны өлтүрүп атты. Баардык кылбаган ишти кылды. Сахир деди, сыйкырчы. Шаир деди, ырчы. Бүт айтылбаган нерсе калбады пайгамбарыбызга. Бүт баарды эмне кылды пайгамбар? Сабыр. Жабирел периште сабыры кетип калды. Пайгамбардын сабыры эмес эле. Жабирел периштенин сабыры кетип калды, ушунча улуу периште. 4 улуу периштенин бирөөсү Жабирел периште. Сабыры кетип пайгамбарга келип айтып атат. Эй Расулаллах дейт. Эй Аллах сүйүктүү элчиси дейт. Сен дуа кылган, дуа кабыл болот, ушуну жок кылабын дейт. Башка пайгамбарлар өзүнүн иммети ушунчалык каршы турганда алар дуа кылды. Lut пайгамбар, башка пайгамбар эмне дуа кылганда иммети жок болуп кетти алардын. Бирок биздин пайгамбар ушундай мээримдүү пайгамбар болгондуктан Жабирел келип көрүп чыдабай кетти бул нерсени. Чыдабаса эмне деди? Дуа кылсаң дуа кабыл болуп, бул имметиңди жок кылам деди. Сен душмандарың жок болот деди. Пайгамбарыбыз эмне деди? Жок деди. Жок. Булар билбей айтат дейт. Түшүнбөй атышат дейт. Мени душман деп билип атышат. Чынында мен буларга душман экенминди билбей атат. Түшүнбөй жатышат. Жок дейт. Тийбе дейт. Дуа кылбаймын дейт, бар кет дейт. Жабирелди кайтарып жолуна салып атат. Ушунчалык сабырдуу. Эмне үчүн ушунчалык сабырдуу болуп атат пайгамбарыбыз? Бизде сабыр кайга кетти? Кайсы сабыр калды бизде? Эч бир сабыр жок. Сабырдуу болуш үчүн жазалы. Колуңуздан келбейбиз, колуңузга жазып алалы. Ачууланба деп жазып коюңуз. Леп белгилери коюп, жазып алыш керек. Ол көргөндө ачууланба. Ачууланба. Өзүңүздүн нафсиңизди окуңуз, айтыңыз, ачууланба. Эмне үчүн ачууланып атасың? Сен кимсиң ачуулангандай? Пайгамбардан өзгө кишисиңби? Ким болуп кеттиң ачуулангандай? Келинчегиңе ачуулансаң, балаңа ачуулансаң, атаңа ачуулансаң, апаңа ачуулансаң,
Сен кимсің? Мен киммін? Деп жазып алалы. Көнелі ушул нерсеге. Пайгамбар эмне үчүн ушунчалык бекем жүрүп атты? Себеби пайгамбарда сабыр бар. Сабырдуу болгон инсан кандай инсан? Сабырдуу болгон инсанды Алла Таала айтып атат. Аят бул, хадис эмес, аят. Инналлаха маас-сабирин. Алла Таала сабырдуулар менен бирге дейт. Себеби пайгамбар чыдап аткан эмес чыдап атты. Сиз менен биз чыдайбызбы? Эч качан чыдай албайбыз. Душманыбыз эмес, душманыбыз аякта турсун. Өзүбүздүн сүйүктүү балабыз келип уйкубузду бузуп койсо канча кыйкырып салабыз. Бир эле уйку үчүн. Алла Таала сабырдуу киши менен биргеликте дейт. Ошон үчүн пайгамбарыбыз чыдап атты бул нерсеге. Сабырдуу болуп атты, Алла менен бирге болуп атты. Ошон үчүн пайгамбарыбыз ушул нерсеге чыдап атты. Инналлаха маас-сабирин. Албетте дейт, албетте Алла Таала сабырдуулар менен биргеликте дейт. Ошондуктан сабырдуу болушубуз керек. Сабыр, көнүгүү жасайды. Бул оросо. Көнүгүү болду. Күнөө жасоо үчүн көнүгүү бул. Bir ay könügü oldu sizin bizge. Şeytanı da baylap saldı. Könügü oldu. Uşul könügüdü dağın. Күнөө жасауга көнбөсөк, анда эртең Рамазан чыккандан кийин болду. Шайтан актыңызга кайра түшөт. Касам ичкен душманыбыз бар. Ал эч качан тооба кылды деп ойлобойм анан. Жок ал тооба кылган, мүмкүн тооба кылып алдым, мен душмандыгы кайтып кетти деп. Жок ал тообасына да кайтпайт ал. Шайтан кайтпайт ал. Шайтан касам ичкен душман ал. Эч качан кайтпайт ал. Алла Таала ушул Кур'ан-ы Каримде айтып атат: "Инна салата танха анил фахша вал мункар." Албетте намаз сени жамандыктан тыят. Эмне үчүн тыят десең, "Вала зикруллахи акбар" дейт. Себеби намазда дейт. Себеби намазда. Алланы эстөө бар дейт. Алланы эстөө бар. Ошондуктан намаз сени жамандыктан тыят дейт. Намаздын акыйкаты, лүб деп коет. Араб тилинде лүб деген бир нерсенин акыйкатын лүб деп коет. Lüb деп араб тілінде ақылға дағын lüb деп айтылады. Жүрекке дағын lüb деп айтылады. Lüb бұл инсан десе, инсандың аяғы ақиқаты қайсы жерінде тұрады десе, ақылында тұрады дейді. Инсандың ақиқаты ақылында дейді. Ақылды алды, айбан. Айбаны еш айырмасы жоқ. Кафир адамдарды Алла Таала ошончо айтып атат. Kafir insanlar deydi, ayette ayet otat. Kafir insanlar ceyttir, paydalanatlar, kal an'am deydi. Ayban siyahtı ceyt paydalanat deydi. Bu dünyeden. Başını işletken yok da, başını işletkende Kudayga ayban keltiriş gerek ele. Kafir adam, ayban siyahtı deydi, ceyt içet oldu. Oşun için biz zor olsa da dağın, cem içüden öyle tıyılıp koysak, al bolmaya kaladı. Cem içüden tıyılıp, neyse içki dünyаны özgörtüşüz gerek. İçki dünyаны özgörtüş gerek. Oruçun neyse maksatı Allah'ın isteği. Namazın neyse maksatı Allah'ın isteği. Oşun için Allah Taala aytып атат. Namazın hakikati, negizgi nersesi emne? Oşun nerseni atkarsan namaz atkarlat dep Kudayga суроо берсеңиз, эмне зикир дейт. Allah'ın isteği дейт. Namazda turduğunuz, Allah'ını isteseniz, boldan namazın hakikati atkarıldı. Orozonu erteden keçke karmadınız, oşo vaqtda Allah'ını estep жүрген bolsanız, boldan da orozonuz kabul boldu. Жоқ анан, orozonu Allah'ını estemeyle, ertegen oğuzu japtınız saat 3'te, түшкө чейин уктадык, түштөн кийин базарга чыктык, досубузга бардык, башка жака бардык, вакыт өссүн. Вакыт өссүн. Саат канча калды? Жарым саат калды, 1 саат калды. Таксырмал нерсе орозо эмес ал. Ошон үчүн пайгамбар айтып атат: "Рубба саимин лайса лаху мин саумихи иллал жуу вал аташ." Канчалаган орозо карман инсандар бар дейт, бирок аягында эмне? Бир гана ачкачылыктан суусагандан башка эч нерсе жок дейт. Эч нерсе жок дейт. Себеби орозодон максат эмне? Кудайды эстөө эле. Кудайды эстегенде эмне болот инсан? Эмне үчүн Кудайды эстөө деп Алла Таала ушундай өзүнүн зикруллахи акбар дейт. Алланы эстөө ушунчалык улук дейт. Ne üçün ушунчалык улук болот? Алла муктаж мен Алланы эстөөгө. Мен муктажмын. Алланы эстөөгө мен муктажмын.
Алла Таала эмне дейт? Башка бир аятта ала bizikrillahi tatmainnul qulub дейт. Ала bizikrillahi tatmainnul qulub дейт. Алланы эстөө менен жүрөгүңө салат дейт. Ошон үчүн эстейбиз. Машина ал, үй ал, Меккеге бар, башка жака бар, Америкага бар. Үйлөн, жайлан, балаңды үйлө, небере көр, чебере көр, жүрөгүңө салбайт. Жүрөгүңө салбайт ал менен. Жүрөк эс ала турган жүрөктү Алла Таала айтып атат. Жаратуучу айтып атат. Жаратуучу айтып атат. Кантип мен эс аламын? Кантип менин жүрөгүм тынчтанат десеңиз, ала bizikrillahi tatmainnul qulub дейт. Алланы эстөө менен жүрөгүңө салат дейт. Алланы эстөө менен жүрөгүңө салат. Кошунаңыз, bir айга көчүп бардыңыз, ойлоңуз, bir айлыга көчүп бардыңыз, кошуна менен. Кошунаңыз эмне кылды? Машинени алды, 5 жылдын ичинде bir машина алып койду. 2 үйдү алып койду. Баласын окутуп койду сыртка. Канча нерсе жетишип кетти. Сиз карап эчтеге жетпей калдыңыз. Дагы эле ошо 5 жыл өтүп квартирада отурабыз. Машинабыз жок, квартирада отурабыз, балабызды дагы окууга бере албадык. Эмне пайда болот? Хасад деген нерсе бар. Кызгануу пайда болот. Көрө албастык пайда болот. Кечени менен келген киши, же болбосо кечеги эле досум ушундай даражага жетти, мен бул жакта калып калдым деп шайтан иштей баштайт. Көрө албастыкты баштайт. Экөөнүн ортого душмандыкты баштайт. Ошол учурда эмне нерсе сага жардам бере алат? Ошо үй алсаң сен жүрөгүң тынчтанабы? Ошо машина алсаң жүрөгүң тынчтанабы? Ошо балаңды сыртка окутуп койсоң болду, жүрөк тынчтанабы? Алла айтат, жок, анда жүрөгүң тынчтанбайт. Кайра экөөң жарышасың, bir үй алган болсо экинчи үйдө кошосуң, экинчи үй, үчүнчү үйдө кошосуң, жарышып кете бересиң, экөөң жүрөгүң тынч болбойт. Күнү түнү үй менен ойлойсуң, күнү түнү баламды мындан чоңураак окууга алып барсам, күнү түнү машинаны өйдөрө кылсам, кошуламды кылам деп ошону ойлойсуң, жүрөгүң тынчбайт дейт. Жүрөк качан тынчыйт Аллахым десең, ала bizikrillahi tatmainnul qulub дейт. Жүрөгүң мени эстеген эс алат дейт. Канча эстесең бул жерде Аллахым? Үйдө чүркөп отуруп, канча сени эстесем жүрөгүң эс алат десеңиз, Алла эмне дейт? Алла кайрылып, Алланы эстесеңиз эмне дейт? Kullu şeyin halikun illa vajha дейт. Бүткүл нерсе жок болушу нерсе дейт. Бүткүл нерсе жок болот дейт. Сени алган тамың эмес, машинаң эмес, асман жериң жок болот дейт кыяматта. Bir тиyining калбайт. Эртең күнү өткөнүңдө bir үйүң эмес, bir тиyiңди кош кепиниңе эч ким көмүп койбойт сага. Ошол эртеден кечке жүрүп ушул нерсени жыйнады эле, кош коел дебейт. Жыралач кетесиң. Аны эстесең, жүрөгүң эс алат. Эртең бай инсандан ушунча Алла Таала көп эсепти талап кылат экен. Кедейден эчеге сурабайт турбайбы? Бул дүйнө убактылуу дүйнө экен го. Ал дүйнө түбөлүктүү дүйнө экен го. Адам астындагы жок болот экен, Кудайдын астындагы жок болбойт экен го деп. Ушул нерсени эстесеңиз болду, сиз жүрөгүңүз эс алат. Ал миллион машина алсын, миллион үй алсын, миллиондогон доллар чөнтөгө салып алсаң, эч бир кыйналбайсыз. Кыйналбай жашай бересиз. Кыйналбаса, коркпосо, үрпөсөң келип, бетин кара, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Кандайсыз? Кошуна, кандай жакшыбы деп. Эч бир жүрөгүңүз кыйналбаса салам бересиз. Алланы эстебесеңиз, жүрөгүңүздү көрө аласыз бар да. Салам айтсамбы, айтпасамбы? Кантип өссүм жанынан деп жүрөгүңүз кыйнала берет. Ошондуктан Алла Таала айтып атат, эмне? Алланы эстөө менен жүрөгүңө салат дейт. Алла Таала ушундай мээримдүү зат. Бизде динде ушундай кээ бирөөлөрүбүз ушундай коркунучтуу кылып алып атабыз да. Коркунучтуу кылып. Капыр инсанды өлтүрүш керек, намаз окуган анчыш керек, мынчыш керек деген нерсе кирип кетип атат. Ал нерселерден да алыс болушубуз керек. Алла Таала өзүнүн Кур'аны Кариминде эмне дейт? Ла янхакуллаху аниллазина лам юқатилукум фид-дин ва лам юхриджукум мин диярикум ан табаррухум ва туқситу илайхим инналлаха юхиббул мухситин дейт. Алла Таала тыйбайт силерди дейт. Момун мусулман сиз менен бизге ла илаха иллаллах Мухаммад расул деген инсандарга кайрылып, Алла Таала кайрылып сиз менен бизге айтып атат. Алла Таала силерди тыйбайт дейт. Эмнеден тыйбайт? Жакшылык кылуудан, адилеттүүлүк кылуудан тыйбайт дейт. Кимге? Мусулмангабы? Жок, капыр инсанга. Капыр инсан, мушрик инсан,
иши кылып мусулман эмес инсанга сен жакшылык кылып, адилеттүүлүк менен мамиле кылуудан Алла Таала сени тыйбайт дейт. Адилеттүүлүк менен жакшы мамиле кылып койсоң, сооруп ала бересиң дейт Алла Таала. Ал кандай инсан? Капыр, мушрик, бирок эме сен менен динingди жок кылам деп согушкан да жок. Же сенин мамлекетиңе кууп чыккан жок. Ушул эки нерседе. Ошол эки нерсени аткарбады болду. Саламун алейкум деп айтышыбыз керек. Тынчтык сага. Менин пайгамбарым тынчтык үчүн келген. Мен ошол пайгамбардын үммөтү боламын. Ошол пайгамбарды өзүм үлгү тутканмын. Сен мени ойлойсуң террорист деп башка деп. Ислам дини тынчтык. Сен кошунам ороспу, капырбы кандай болсо, сиз ушундай деңгээлге жетиш керек. Эмне мен үйүмдү ачып таштасам да бул мусулман менин үйүмдө бир тиын нерсени көтөрүп кетпейт ал деген нерсеге жеткириш керек. Амин деген нерсеге жетишибиз керек. Пайгамбарыбыз бүткүл бар амин деп, капыры, мушриги айырмасы жок. Бүт бар өзүнүн малын пайгамбарга алып келип берип атты. Динин кабыл кылган жок. Бирок ушундай аманатка бекемдигин кабыл кылып атат. Эч бир инсанга кыянат кылган жок пайгамбарыбыз. Ошон үчүн Алла Таала эмне дейт? Ислам дини мейримдүүлүктүн дини дейт. Өлтүрүү аякта турсун, бирөөнүн башын кесип аякта турсун. Бирөөдү жек көргөнгө уруксат бербейт ислам дини. Жек көргөнгө уруксат бербейт, таксырлар. Терроризм аякта турсун, башкасы аякта турсун. Жөн эле бирөөдү жек көрүп койго токто дейт. Пайгамбар да Аллада токто дейт, жек көргөнгө болбойт дейт. Жек көрүү мүмкүн болгондо ошол жерде пайгамбар жек көрүп эле өзүнүн душмандарын, жамандыкты каалап, Жабирел периште келип дуа кылып, мен ушулар жоккан мени дуа кылып жок кылып таштайт. Ошо капырлар, Абу Жахил бар, Абу Лахаб бар, бүт баары жок болуп кетет. Канчалаган капыр, канча мушриктер өзүнүн өлүмү менен кеткен. Пайгамбарыбызга, сахабаларга эч нерсе каршылык кылбай эле, жөн эле капыр болуп жүргөн болсо, эч бир сахаба, эч бир пайгамбарыбыз эч качан аларга жамандык кылган эмес, өлтүргөн да эмес. Өзүнүн жашоосун жашап өлүп кеткен. Бирок капырлардын ичинде мушриктердин арасында кээ бир ушунчалык залымдар болгон, пайгамбарыбызды өлтүрөбүз, сахабаларды өлтүрөбүз дегендер болгон. Ошолорду гана пайгамбарыбыз эмне кылган? Ошолорго гана жихад деген. Башка эч бир капырга анткен эмес. Бизде кээде айтып калабыз азыр, же исламды кабыл кылыш керек, же кылыч. Эгерде исламды кабыл кыл, же кылыч дей турган болгондо, пайгамбарыбыз Мадинадан Мекке шаарына, өзүнүн туулуп өскөн жери Мекке шаары болгон, Мадинага көчүп өткөн. Андан кийин да Мадинадан кайра Меккеге жеңип кирген учурунда эч качан пайгамбарыбыз айткан жок. Ла илаха иллаллах Мухаммад расул деп айтасың, болбосо кылыч менен башыңды алабыз деп. Абу Суфьян бару башкасы эч кимге айткан жок. Пайгамбарыбыз эмне деди? Кимдеки Абу Суфьяндын үйүнө кирсе, кимдеки ушул харам ичиге кирип, өзүнө жашырса, бүт баары амандыкта деди. Бүт баары амансыңар. Айткан жок исламга кел. Келбесиң башыңа алам деп. Ушунчалык мээримдүү. Биз капыр инсанга мээримдүүлүк аякта турсун, бүт баары момун мусулман бир тууган болуп туруп мээримдүүлүк жок болуп калды бири-бирибизге. Бул ким экен деп калдык. Ким экен эмне кылабыз? Башкалар көз күйүш керек, башкалар көзү суктаныш керек көрүп. Ой, момун мусулмандар кандай мындай бир тууган булар дейт. Иннамал муъминуна ихва дейт Алла Таала. Момун мусулмандар бир туугандар дейт. Пайгамбарыбыз, сахабалар бири-бирин ушундай болгон. Ушундай бир тууган болуп жашайлы. Кадырдын кечесинде чынап бири-бирибизге болгон кеп бару, башка душманчылык бар, баарын чыгарып салалы. Кудай үчүн. Ла илаха иллаллах Мухаммад расул келмесин таразын бир жака коюп, бүткүл ааламды башка бир жака койсок, ла илаха иллаллах Мухаммад расул келмеси оор болот да, атабызда. Оор болот. Анда ушул бүткүл инсандар, мусулманмын деген инсандар баары ла илаха иллаллах Мухаммад расул деп айтып атат. Ошол келмени эске алалы, ошол келмени эске алып туруп, чын жүрөктөн жакшы көрөлү таксырлар. Чындап сүйөлү. Алла Таала айтып атат: "Ин кунтум тухиббуналлаха фаттабиуни" дейт. Эгер мени сүйсөңөр дейт Алла Таала, мени сүйсөңөр, пайгамбардын артынан түшүп эргеш дейт. Пайгамбардай ойлон дейт. Пайгамбардай кийим ки, пайгамбардай жаша дейт. Мени жакшы көрсөң ошондой кыл дейт. Барыбыз азыр ким айтат мен Кудай жаман көрөм деп? Алла сактасын. Баары кимдеки ла илаха иллаллах Мухаммад расул деген инсандардан бар бирөө жок мен Кудай жаман көрөм деп. Алла сактасын, аузубилла. Эч ким айтпайт. Бүт барыбыз айтып атабыз Кудайды мен жакшы көрөм деп. Сенде мен көбүрөөк жакшы көрөм дейбиз. Жакшы көрсөң пайгамбарды
ергеш деп атат Алла Таала. Пайғамбарды ерші дейді. Пайғамбарды ершісең эмне кылып атат ал? Ла илаха иллаллах Мухаммад Расул деген инсан аяқта тұрса, капырға дагы адилетсіздік қылып, зұлым қылған жоқ. Пайғамбарымыз ауырып қалған капыры бар, башқасы бар, барып зиярат қылып жіберді. Біз азыр өзіңізге туған болып, таныш болса, зиярат қылып қойыңыз, болмаса жоқ. Жоқ, мұсылманды барып зиярат қылыңыз. Көріп қалдыңыз, жардам беріп қойыңыз. Дуа қылып қойыңыз. Больницада жатау, жардам беремін. Ислам ушул. Ислам намаз оқу, ораза қабыл емес. Шындап жашауыңызды анып көрсетіш керек та. Инналлаха ма'алладина аттақау валладина хум мухсинун дейді. Алла Таала қандай инсанмен бірге келді? Қандай инсанмен бірге келді? Аллахым, сен кімді жақсы көресің, кіммен бірге боласың десең, Алла Таала өзі Құранда айтып жатады. Негізгі нәрсені бүт барып Құранда айтып қойған Алла Таала, башыңыз айланбайды. Бұл хадис тура хадис бе, заиф хадис бе, қандай хадис деп башыңыз айланбайды. Аятта айтып қойған осы нәрсені. Инналлаха ма'алладина аттақау валладина хум мухсинун. Алла Таала тақва инсандар менен жана жақсылық қылушы инсандар менен бірге келді деп қойды. Жақсылық қылған инсан. Намаз оқып, біреуге жақсылық қылбасаңыз, Алла Таала сізмен емес ал. Пайғамбарымыздың да хадисі бар. Пайғамбарымыздың хадисі бар. Кімде-кім намаз оқып дейді, жамандықтан тыйылбаса дейді, тыйылбаса, жамандықтан тыйылбаса дейді, жақсылыққа жетпесе, жақсылық қылбаса дейді, ал инсан қанша намаз оқыған сайын Алладан алыстайды дейді. Бұл пайғамбарымыздың хадисі бар. Намаз оқыдың, жамандықтан тыйылған жоқсың, қайрылы жамандыққа кетіп жатасың. Анда ал намаз сені емне қылады? Құдайдан алыстатады дейді. Құдайды шылыңдаған болып отпайсың. Аллаху акбар құлақ қағып атасың. Ияка набуду, ияка настаин. Аллахым, бір ғана сені сыйынамын, бір ғана сенен жардам сұраймын деп айтып атасың. Тура жолға салғың мен деп. Ана намазда ассаламу алейкум ва рахматулла деп бүткеннен кейін шайтан жолға түсіп алып атасың. Бұл не деген? Маға келесіз, мисал, маға. Тақсыр, қандайсың, жақсы, теге бұл. Мен көзімше ұшынша мені мақтайсыз, жақсы сөйлейсіз. Мен жүзім бұл жаққа қарағанда еле мен артымдан қанжар сайып отасыз. Қанша мен сізге ішінейін. Сіз менің ұлам келіп маға, ошентіп артыма қанжар сайып қойып, қайрадан ертесім келіп маға, о тақсыр қандай жақсы, сені жақсы көремін, мен сені Алла үшін сүйемін, мындай деген сайын мен ұшыншалық мен сенен көңілім қала береді, көңілім қала береді. Жаңағы айтқаның үшін жақсы көрмеймін мен, екі жүзі екенсің деймін. Мұны афық инсан тұрбайсың сен? Андан көріп дұшман болсаң ашығын айтпайсың, мен сені жақтырмаймын деп. Мен бетіме келіп сені сүйемін, сені жақсы көремін, сен маған жардам бересің, тегі бол дейсің, артынан келіп қанжар сайып кетесің. Қайра екі күннен қайра келіп мен сені жақсы көремін десең. Шыныңдан болып отпайсың ба? Тақсырым қой деймін, қой. Құлам келіп үшін нәрсені айтқан сайын сен менен алыстайсың. Мен ушунчалык сени жек көрүп калам. Бул эки жүзү чоң мунафык экен дейм. Алла Тааладан ошон үчүн пайгамбарыбыз айтып атат, кимде-ким намаз окуса дейт. Намаз окуп жамандыктан арылбаса, ал намаз окуган сайын улам Алладан алыстай берет. Бул жөнөкөй нерсе эмес бул. Бир алымдын айткан сөз эмес. Ошол Кур'ан-ы Карим түздөн түз түшкөн пайгамбардын сөзү болуп атат. Hiç bir hatası yok bu sözün. Şunda öyle taksırlar. 26 günü ötüp gitti mi orası? Kaç ötüp gitti? Bilmeyde kaldık. 3 gün kaldı. 3 gün kaldı. 3 günü dağın, şimdi dua kılsa Allah Teala kabul kıladı. 3 gün içinde vallahi oşul 26 gündür men bilmesem ötkörüptüm. Orazonun maksatını düşünmeptim. Yaşaudun maksatı düşünmeptim. Dinden maksatı düşünmeptim Allah'ım. Buna 3 gün kaldı, 3 günde oşul çınığı orazon mağa ver. Çınığı takvaltı versin mağa. Sabır dolusu versin mağa deyip dua kılsanız Allah Teala kabul kıladı. Hiçbir şey yok kabul kıladı. Kadır tüm keçesinde kabul kıladı ayrıkça. Kadır tüm keçesi. Çındap dua kılışımız gerek. Çındap yürekten çıkarışımız gerek. Çın yürekten. Arapça aytının da gereği yok. Kırgızça de. Dua namazda Arapça aytı şart.
Дуанын эч качан шарт эмес. Кыргызча, өзбекче, тажикче, фарс, араб эч айырмасы жок. Бир эле шарт, жүрөктөн чыгыш керек дуа кабыл болуш үчүн. Жүрөктөн чыгыш керек. Жүрөктөн чыкпаса, Куранды окуп алып айтыңыз, арабча айтыңыз, башкача айтыңыз, эч кабыл болбойт. Чында бүгүнкү кечеде дагы 3 күн калды. Ал 3 күндөн пайгамбарыбыз айтып атат, акыркы 10 күндүктө деп койгон. Пайгамбарыбыз айткан акыркы 27-күнү гана болду, бүттү деген жер жок. Ошон үчүн бүгүн эртең таң аткандан кийин түшкө чейин уктап болду. Кадыр түнү өтүп кетти, мындан 2 күн 3 күн жөн эле кармап коеюн деген ниет болбош керек. Жок. Мындан ары да үмүт этели. Алланын рахматын үмүт этели. Алла тайас мин рахматилла дейт. Алланын рахматынан үмүтүн үзбө дейт. Акыркы саат 30-күнү 1 саат ооза чарга 1 саат калса да Алла Тааланын рахматын күтүңүз. Аллахым 1 саат калды. Ушул орозонун акыйкатын берчи. Пайгамбарыбыз ол адеп акылакка ээ болоюнчу. Чындап дин менен жашоону дамытатайынчы Аллахым деп дуа кылыңыз. Не нерсе себепкер болду? Биз ушунчалык Аллах дейбиз, бирок эч качан жүрөгүбүз тынчтанбай атат. Аллах калп айтабы назыбилла. Алланы эстесең жүрөгүңө салат деп болсо, жүрөк эс албай атат го. Канча күнөө бизди жаап калды. Күнөөдөн алыс болушубуз керек. Алланы эстеген инсан, шайтан дагы азгыра албайт. Не үчүн? Сен улам Алланы эстеп турсаң, Алла мени көрүп турат, Алла мени угуп турат, Алла мени билип турат десең, кошунаңа кыянат кыла аласыңбы? Кыла албайсың да. Күнөөгө бара аласыңбы? Бара албайсың. Сиз ойлоп көрүңүз, азыр сизди бир конокко чакырды, дасторкону жайды, бир тамакты алып келди. Бир убакыттан эми жейин дегениңизде эмне сизге телефон чалып калды бирөө. Чалды да айтты, таксыр сенин театр милициядан сурап келиптир үйүңө. Бир кылмыш кылган окшойсуң десе бүттү. Өзүңдү жоготосуң ошол жерден. Кандай кылмыш кылдым? Не болуп кетти? Мен артыма милициялар түшкөн болсо деп. Өзүңдү жоготуп аласың. Таксыр конокко баргансың. Ошол конокто сен баян кылышың керек эле, жарым саат, 1 саат. Сени жүзөгөн инсандар күтүп атат сени. Лекцияны угайын деп. Айта турган нерсең жоготосуң. Жарым саат өтөт, жанындагылар айтат, таксыр унутуп койчу, сүйлөчү эми десе. Эчтеке оозуңа келбейт. Эмне үчүн? Себеби сен жанагы милицияны эстеп атасың да. Эстеп атасың. Ал эмне үчүн келди мен артыма? Эмне үчүн мен келди ал? Кандай кылмышым болду экен? Камап кетеби мени? Не кылат деп. Милицияны эстеп атасың, эч нерсе кыла албайсың. Алдыга койгон программаңды ишиңе ачтыра албай калып атасың. Ишке ачпай калып атат. Ошо окшоо эле сен күнөө жасайын деп атасың. Нафс сени күнөөгө түртүп атат. Шайтан күнөөгө түртүп атат, бирок сен Алланы эстеп атасың. Жок. Эртең жооп берем бул нерсеге. Бул дүйнөдө жооп бербесем, эртең күнү Кудайдын асыга барып калам го. Ал жерде ким мага жардам берет? Деп эстеп эч качан күнөөгө бара албайсың сен. Сен Кудайды унуттуң, ошол жерде шайтан келип басат сени. Шайтан басат, шайтандын кулу болосуң. Шайтан жетелейт ары бери. Намазыңды деле окутуп кое берет шайтан. Сүйүндүрүп. Намазды окуп кое бересиң. Ошол учурда шайтандыкка да ибадат кыла бересиң. Сен намазда зикир болгон жок да. Зикир сени тыят эле да. Намаздын акыйкаты зикир болуп атат. Эстөө болуп атат. Ошону алып койсоң, болду. Намаз жөн эле жылып турганың болот. Эчтекени тыя албайт сени. Шайтандан да тыя албайт, нафстан да тыя албай калат. İnsanın hakikati akıl olup turup, akıl tapıp salsang hayvan сияқты olup kalat. Hayvan сияқты olgandan keyin Allah Taala da aga emne dindi buyurbayt. Namaz oku, oruç oku деп айтпайт. Ошон үчүн Allah Taala эмне дейт? Ома ядзаккару илля улул албаб дейт. Акыл ээлери гана бул нерсе жөнүндө ойлонот дейт. Эстейт дейт. Эстебесе анда улайка кал анам балхум алал дейт. Алар hayvan сияқты, балки hayvandan да алды дейт. Allah'ını esteygen insan uşunday olup kalat. Vakit oldu.
Вақыт болып қалыптыр. Алла Тағалам барыңыздардың құрылысыңыздарды, қылған жақсылықтарыңыздарды қабыл қылған болсын. Амин. Алла Тағалам ушул Кадыр кечесінде чындап Алла Тағаланың қадырлуу тақва инсандардан болушты Алла Тағалам барыбызга насип етсін. Я Аллахым, ушул жерде қол көтеріп дуа кылып аткан ар бир инсандын кандай жакшы ниеттери болсо, ошол ниеттерге жетишиликтүү ушул Кадырдын кечесинин урматына кабыл эткин я Раббим Аллах. Я Аллахым, кандай күнөөлөр сен менен биздин ортобузда парда болуп сага жеткирбей аткан болгон болсо, ошол күнөөлөрдү биздин жүрөгүбүздөн чыгарып салгын я Аллахым. Я Аллахым, сен бизди кечирбесең, сенин душманың, пайгамбардын душманы болгон бир гана шайтан сүйүнөт. Эгерде сен бизди кечирсең Аллахым, сени сүйүктүү болгон пайгамбарың Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам сүйүнөт я Аллахым. Сен бизди ушул Кадырдын кечесине кечире көргүн я Аллах. Канчалаган ушул жерде аталар, агаларыбыз отурат, инелерибиз отурат я Аллахым, канчалаган үй жайларын таштап, бала бакыраларын таштап, сенден дуа үмүт кылып, сенден кабыл болсун деп ушул жерге келип отурат я Аллахым. Ошол үйдө калган жаш нарселердин урматына, күнөөсү жоктордун урматына, күнөөлүүлөрдүн күнөөсүн кечире көр я Аллах. Ушул барган жерибиз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен кыяматта бирге болууну насип эткин я Аллахым. Ушул дүйнөдө пайгамбарыбызды көрө албай, Мухаммад Расулуллах, Аллахын сүйүүтүүсү деп сүйлөп келип атабыз. Бирок пайгамбарыбызды кыяматта көрө албасак, ушунчалык чоң зыянга учурайбыз Аллахым. Ушул пайгамбарыбызды көрүп, баары ушул жердеги момун мусулмандар баардыгыбыз ушунчалык сүйүнүп, бири-бирибизди кучакташып, пайгамбарыбыз менен чоң отурушулукту жаннатынан өзүң насип эткин я Аллахым. Бизде кандай жаман ниеттерибиз болсо, ошол жаман ниеттерибизди чыгарып, жакшы ниеттерди берип, жакшы амалдарды бергин я Аллахым. Кадыр кечесинде өзүң дуа кылгыла дегенсиң, пайгамбарыбыз айткан дуа кылгыла, дуаларды кабыл кыламын деп. Я Аллахым, мейримдүү затсың өзүң, кечиргенди жакшы көрөсүң, бизди кечире көр я Аллахым. Чындап чын жүрөктөн сенден каалайбыз, бизди чындап кечирип, эки дүйнөнүн бактылуулугун бергин я Аллахым. Эмки орозого дагы ушул бул Рамазан айында алган азыгыбыз эмки орозого жетип, шайтандын кулу болбостон, чыныгы өзүңдүн кулуң болуп, чыныгы ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах деген инсандардын баарын сүйүп, чындап чын жүрөктөн жакшы көрүп, баардыгыбыз билимдүүлүктө жашап, Кыргызстан эли дагы тынчтыкта жашап, амандыкта жашашыбызды Аллахым баарыбызга насип эткин я Раббим Аллах. Аллахумма салли ала Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи ажмаин. Амин, амин, бирахматика я архамар рахимин.